Ассалому алейкум, амансыздарбы, урматтуу Тез Жарыя каналыбыздын катталуучулары жана ошондой эле көрүүчүлөрү! Бүгүн күнгө карай жекшемби, 15 октябрь. Жалпыңыздар менен биргеликте Ош Жапалак унаа базарындагы Матиздердин баасы кандай болуп атат, болгондо да Матиз 1, Матиз 2, Матиз 3төрдүн баасы канчага чыгып калды, сиздер менен биргеликте чогуу байкайбыз. Анда эмесе биздин каналдан алыстабай туруңуздар. Алгачкы эле Матизден баштайлы, урматтуу көрөрмандар. 792 номери менен белгилүү, коробка автомат, 2006 экен жылы, 0,8 кыймылдаткычтын көлөмү, пробег 97 000 экен, родной дейт, өзүнүкү. Телефон номерлерин көрүп турасыздар. Сырткы абалын бир сыйра көргөзүп кетейин, ички көрүнүштөрүн дагы көргөзүп коеюн. Электропакет, ички абалын көрсөңүздөр болот. Гидравлика бар, а кондиционер? Кондиционер жок. Кондиционер жок экен, гидравлика. Баасын канча дедиңиз? 330 000. 330 000 дептир, туугандар, көрдүңүздөрбү? Кымбат эмес бага, кеми бар да. 330 дептир, кеми бар экен. Сүйлөшүңүздөр, жакшылап байланышасыздар. Биз кийинки унааларга өтө берели. А бул Матизге дагы көңүлүңүздөрдү бурабыз. Коробка механика, электропакет, гидравликасы бар экен. 2007 дейт, 0,8 объем. Телефон номерлери бул жакта жазылып турат, көрдүңүздөрбү? Ички салондорун бир сыйра көргөзүп коеюн. Баасы болсо 250 000 деп тур агабыз. Электропакет, гидравлика, кондиционер жок, кондиционер жок. Кеми канча болот, ага? 250дөн түшүп бересиз? Түшүп берем дейт, сүйлөшөсүздөр. Бул унаа дагы сизден. Мында дагы электропакет, гидравликасы бар, 2007 экен. Телефон номерлери жазылып турат. Кыймылдаткычтын көлөмү 0,8. Ошондой экөө тең Өзбекстан. Мунуңуз канча баасы? Айырмасы эмнеде, ага, мунун? Бирөөсү 250, бирөөсү 230 деп койсуз го. Жарасын сиз билет окшойсуз. Көрдүңүздөр да, бул 250 000 экен, серый цветтеги, бул эми 230 000 дептир. Көрсөңүздөр болот, жакшы байланышасыздар. А бул жактан болсо Матиз 3тү карайлы. Тез Жарыя каналы. 2007 жылы, 0,8 кыймылдаткычтын көлөмү, 6, 7, 8 литр расход кылат экен. Телефон номерлерин көрдүңүздөр. Ички салонун бир серия тарта кетейин. Ак цветтеги Матиз 3тү тартып аткан учурубуз. Электропакет, гидравлика, кондиционер бар, ага? Гидравлика бар. Баасы канча болот, ага? 400 деп атат. 400 деп атасызбы? Бурулган эмес, а таза. 400 000 деп атыптыр, сүйлөшөсүздөр. Полный комплектациясы бар экен, жакшы байланышасыздар. Бул жактан Матиздерди дагы да болсо көрө берели. Кимден экен Матиз 3? Российский номерде экен, Орусиянын номеринде. Транзитпи? Транзит экен. 2006 жылы, кыймылдаткычтын көлөмү 1би? 1. Телефон номерлери жазылып турат бул жакта. Коробка механика экен. Ички абалын бир сыйра көргөзүп коелу. Кондиционер, электропакет, гидравлика, мына баардыгы бар экен. Урулган эмес, а таза. Баасы канча? 350 кем бар. 350 000 кеми бар дейт, жакшы байланышасыздар, чала бериңиздер, урматтуу көрөрмандар. А бул Матизди да көрөлү. 2004 жылы, баасы болсо 200 000 деп коюптур. А холостойдо турбайбы, бош орунга коюптур. Кыймылдаткычтын көлөмү 0,8. Салам алейкум, ага. Электропакет, гидравлика барбы, жокпу? Кондиционер, гидравликасы бар экен, электропакет экен. Баасын 200 дедиңизби? Кеми канча болот, ага? Кеми бар экен, ичине түшүп беребиз дейт. Таза, ага. Сүйлөшөсүздөр, байланышасыздар, жакшы аласыздар. Матиз 1дин абалын, баасын айтып бергенге аракет кылдым, жакшы аласыздар. Дагы бир Матиз 1 сураныштар боюнча, 2001 жылы. Коробкасын азыр билип берем. Механика. Телефон номерлери бул жакта айтып турат, байланышасыздар. Кыймылдаткычтын көлөмү 0,8 экен. Ичин бир сыйра көргөзүп өтсөм. Электропакет, кондиционер бар, а бар экен. Гидравликасычы? Бар, жакшы. Гидравлика. Рульда боштук барбы, жокпу? Аны билбейсиңби? Мейли, баасы канча болот мунун? 170. 170 деп атасыңбы? Урулган эмеспи? Таза, сүйлөшөбүз дейт. Байланышыңыздар, жакса чалып аласыздар деген ойдомун. Бул Матиз дагы көрөңүздөр, жылтырайт го чиркин. Идеал форматта дейт, 2008 экен жылы, көрсөңүздөр болот. Телефон номерлери бул жакта жазылып турат. Кыймылдаткычтын көлөмү 1 экен. Ички салонун бир сыйра көрүп коелу. Баллондору титан экен, электропакет, кондиционер бар, а? Кондиционер бар. Гидравликасы барбы, жокпу? Билбейм. Аны билбейсиңби? А. Боштук болот да рульда, оңой бурулат, гидравлика деп коет. Гидравличный руль простой болот, билип койсоң өзүңө жакшы. Баасы канча болот дедиң? 130. 130. 330бу? Ооба. 330 000 деп атыптыр, көрсөңүздөр болот. Өзбекстан, жакса байланышасыздар. Дагы бир Матизди көрөлү. Матиз 2, 2009 жылы, кыймылдаткычтын көлөмү 0,8, коробка механика, электропакет, гидравлика. Ооба. Кондиционер бар? Жок, кондиционер. А, кондиционер жокпу? Электропакет экен, гидравликасы бар, кондиционери жок экен. Ички абалы мына ушундай деңгээлде. Баасы канча болот, ага? 280 000. 280 000. Урулган эмеспи? Жок, камы бар. Жок, урулган эмеспи дейм. Жок. 280 000 экен, байланышасыздар, кеми бар дейт. Мына номерлерге чалып сүйлөшө бересиздер. А биз болсо кийинки унааларды тартууну уланталы. Бир катар тартып келе жатып, мына гараждын ичиндеги, навестин ичиндеги унаалардын баасы кандай болуп атыптыр, көрөлүчү. Мына Матиз 3 көрсөңүздөр болот, жакшы байланышасыздар. 2009 жылы, 0,8, Корея, коробка механика, катализатор бар, пробег 106 000 километр экен. Телефон номерлери жазылып турат. Баасы канча болот, ага? Салам алейкум. 170, 370 миңби? 370 000 экен. Ички салон бир сыйра көргөзүп коеюн. Электропакет экен, кондиционер бар, гидравликасы бар экен. 370 000, кеми бар, а? Байланышасыздар, кеми бар экен, жакшы ала бересиздер. Биз кийинки унааларды көрөйлү. Бирок бул жакта көбүнчө Матиз 3төр болот, ошолорду тартканы кирдим. Анан башка унаалар кымбатыраак экен. Өткөндө агаларыбыз көбү нааразы болушкан, башка унаалар тартпай эле кой, ошол гараждын ичинен Матиз 3төрдү гана тартып берчи, калгандары аябагандай кымбат экен, сырттан тарт деген үчүн сырттан тартабыз. Азыр Матиз 3тү сураганча кетели. Мына 2008, 0,8, коробка автомат, Кореяныкы. Испытание кылып бул жакта көрүп атышыптыр. Ээси ким экен, сизби? Ички салон 460пы? Электропакет, кондиционер, гидравлика бар экен, көрдүңүздөрбү? 470 дедиңизби? 460. 460 дедиңизби? Канча беришти? Эми көрүп атам. Эми көрүп атышабы? 460 сураптыр, көрдүңүздөрбү? Мына ушундай деңгээлде, баасы ушундай болуп атыптыр. А биз болсо кире бериш тарабы менен чыгып кетели. Көрдүңүздөрбү, бул жакта баа кичине кымбатыраак. Навестин ичинде бир башка нерсе барбы, билбедим, бирок сыртта деле ушундай унаалар бар, тапса болот жакшысын. Матиз 1ди могул жерден тарта кетейин, арзаныраак баада кирип калыптыр. Коробка механика, 2003 жылы, 0,8, 180 000 дейт. Сизденби? Ички салонун көргөзүп коеюн. Простой, полный простой экен. 180 000 деп атыптыр. Чалып байланышып көрүңүздөр, жакшы аласыздар деген ойдомун. Бул Матизди да көрөлү. Кире бериш жакта туруптур. Матиз 1, Корея, коробка механика, 98-жылы чыгарылган, 0,8 кыймылдаткычтын көлөмү. Телефон номерлерин көрдүңүздөр. Ички салонун бир сыйра көрөлү. Электропакет, кондиционери бар экен. Гидравликасы барбы, жокпу, ага? Гидравликасынан бери бар экен. Баасын канча деп атасыз? 200 кеми барбы? Матиз 1дин. Урулган эмеспи, тазабы? Абалы таза экен, мына чириктери дагы жок экен. 200 кеми бар деп айтып атыптыр. Чалып байланыш көрүңүздөр. Бул жактан дагы бир Матиз 1ди көрөлү. А, эки экен, а? Эки. Сатылат дейт. Баасын азыр сурап берем, телефон номерлери турат. Жылы канча? 2010. 2010 экен. Өзбекстан. Ичине аз маз немелер бар экен. Чириктери бар экен, көрсөңүздөр болот. Ичи простой экен полный. Баасы канча болот, ага? 180 деп. 180 деп атасызбы? Матиз 1 деп койсо эми болмок экен. Көрүңүздөр, жакса байланыша аласыздар, урматтуу көрөрмандар. 160ка бербептир. Сиздер жакшы баа коюп сурап көрүңүздөр. Бул жактан дагы бир агабыздын Матизин тарта кетели. 2005, Корея. Автомат. 5-6 литр расход кылат. Коробкасы автомат экен. Электропакет, гидравлика, кондиционер бар, а? Жок, бар, ооба. Баасы канча болот? 250 деп атабыз эми кичине. 250 деп атыпсыз. Урулган эмеспи? Эми баардыгы таза дей берет да, эми жарасын бир гана сатуучусу Бир билет. досум 10 жылдан бери айдап жүрөт. Кичине өр берде бар эми, кичине болгон эми. Аз-маз Аз-маз урулган жерлери бар. Ошондо 200 канча дедиңиз? 250 деп атабыз. 250 деп атат экен. Кемитип бересиз. Кичине кемитебиз, ооба. Сүйлөшүңүздөр, мына. Тагыраак сурап бер дедиңиздер. Урулган эмеспи, унаалардын баардыгын сурап берип атам. Байланышыңыздар, чалып алсаңыздар болот. Матиз 1ди аябаганда акыркы учурда көп сурап жатышат. Орус номеринде. 2009 жылы, телефон номерлери бул жакта турат. Аябаганда кичине кылып жазып таштаптыр, бул кыйладан берип турат окшойт. Мына ал жерден көрсөңүздөр болот. 150 миң дейт баасын. Кыймылдаткычтын көлөмү 0,8 экен. Жакса чалып байланышасыздар, ээси бул жерде эмес экен. Дагы бир Матиз 2ни тарта кетели. Орус номеринде. 2006 жылы. Кыймылдаткычтын көлөмү 0,8. 170 миң деп атыптыр баасын. Көрөлү, эмне комплектациясында эмнелер бар экен. Простой ички салону. Полный простой экен. Боло турган баасы канча болот, ага? 150 миң дейт. Боло турган баасы экен. Чалыңыздар, байланышыңыздар. Жакшы ала бересиздер деген ойдомун. Матиз 1дин тазасы окшойт менин билишимче. Кыргыз номерде. 98. Же краскалап койгонбу? Азыр сурап көрөбүз өзүнөн. Телефон номерлери жазылып турат. Коробка механика. Салам алейкум, ага. Жакшысызбы? Простойбу? Же электропакет алды, вес эмес, аркасы простой экен, а? Баасын канча деп атасыз? 200 кеми бар. 200 кеми барбы? Урулган эмеспи? Ачыгын айта бериңиз. Серьезный урулган эмес. Иш шылынып, пулунуп. Кичине тийип пийип кеткенби? Таза урулбаптыр. Кыскасы, кичине тилинип кеткен экен. 200 миң кеми бар деп атыптыр. Сүйлөшүңүздөр, байланышыңыздар. Урматтуу көрөрмандар, мен сиздерге Жапалак, Ош Жапалак унаа базарындагы экинчи борбор калаабыз Ош шаарындагы жайгашкан чоң унаа базардагы Матиз 1, 2, 3 чыгарылышындагы унаалардын баасын толук айтып бергенге аракет кылдым. Бизди колдоп коюңуздар, жакшы сөздөрдү жазып кетиңиздер, мага жакты белгисин калтыра кетиңиздер. Тез жарыя каналы. Катталып, сөзсүз түрдө колдоп коюңуздар. Дагы бир жолу ассаламу алейкум.